Кабыламан аз келгенче, көп курдук тумбучкагы, көрүнүп калган кез экен. Кыйын күн түшүп, кыргыздар бөлүнүп калган кез экен. Казан аяк коломто талатып койгон кез экен. Кажылдаган калмакка каматып койгон кез экен. Кайпактап байкең өзүнчө жүгүрүп калган кез экен. Кара жандан калайык түңүлүп калган кез экен. Ошондо Манастап чуу салып 40 чору кирип барыптыр. «Кайдасың, кайран кыргыз?» — деп дулбасты кагып туруп. Каркыранын түзүнө катуу шоокум салыптыр. Муну уккан Кошойдун турбаганын карачы, атасын көргөн баладай ыйлаганын карачы. «Канакей, Манас кана?» — деп шашкан жерин карачы, сакалына чалынып баскан жерин карачы. Ак кууланы жылуулап акеңдин Манаска ошондо айткан бир жерин карачы. Кагылайын, эр Манас, калкыңдын туусу сен, Манас. Намысын колдон алдырган абаңдын алың көр, Манас. Көкөң улуу Бокмурун көкөтөм алын айдады, аш берем деп атага азапка журтту байлады. Кыйын күн түшүп башына, ошо кыргыздын гана шору кайнады. Көкөтөйдүн кызы каш көргөнү келген экенбиз, таланып кара калмакка өлгөнү келген экенбиз. Көрүнө мында бу жанда көмгөнү келген экенбиз. Булкунуп болбой урбай буданды булап алам дейт. Мааникер гүллүк бербесең, бузукту бүгүн салам дейт. Айтканыма көнбөсөң, аргымакты бербесең, эсебиңди табам дейт. Ал ошоң элиңди гана чабып алам дейт. Чатакташып биз менен чабыша турган жөнү бар, бекем келди кысталак, бепайда салчу жери бар. Энеси талак капырдын эзелтен бизде кеги бар. Эми чабышпай, балам, эп көрсөң, айтканына көнөлүң, азуусун журтка тийгизбей, обаламат жакшысын берели. Муну укканда Манастын каары чыгып бетине, зары чыгып көзүнө, айтып турган сөзү бул абаңдын айткан сөзүнө. Кайратың кетип боюңдан, абаке болбой калган экенсиң. Калмактардан кагуу жеп, абакең оңбой калган экенсиң. Ойронуң Манас өлгөндө, оюп жерге көмгөндө, ойротуң калмак манчуга ошондо тартуу берсеңчи. Кыраның Манас өлгөндө, кымкапка чулгап көмгөндө, кызылың өчүп өңүңдүн, кыйын күндү көргөндө, ошондо тартуу берсеңчи. Мындан көрөң абаке баатыр Манас өлдү деп, тим эле батаңды кыла келсеңчи. Мааникер берсең, бул күндө мактанып калмак калбайбы? Ак кулач абдар муз бурчак аны тартып албайбы? Кызуусуна кирген соң кызыктуу күндө салбайбы? Кыжылдаган ит манжо кызыл өң чокуп калбайбы? Төрөңдөнүп баспайбы, төрүңө кудук казбайбы, төбөңө камчы чаппайбы, төрт түлүк малың чачпайбы? Төрөлөр замат энчилеп төшүнө мөөрүн такпайбы? Сулуу зайып койнуна суук колун салбайбы? Өзгөртсүн деп дилиңди, өзүнүн тилин таңбайбы? Ит бактырбай манжуга тилиңди байлап салбайбы? А кайран кыргызга жылдап, тим эле калмакча сүйлөп калбайбы? Күрпөң күндө турганда күлүктү кантип берейин? Күчөгөн экен бу капыр, мен күрпүлдөшүп көрөйүн. Айдың майда турганда аргымак кантип берейин? Алжыган экен бу доңуз, алып урушуп көрөйүн. Атпай кыргыз журт үчүн ажалым жетсең өлөйүн. Жигит бири колдосо, жини канын төгөйүн. Сасыган доңуздарыңдын сазайын колго берейин. Качкыла барың жолумдан, калмакты беттеп келейин. Ага жылдаган капырдын мен бүгүн канчинин жерге төгөйүн.